Кытай Республикасынын тышкы иштер министри Ван И Бишкек шаарына расмий сапар менен келди. Бүгүн ал Кыргызстандык кесиптеши Чыңгыз Айдарбеков менен жолугушуп, эки тараптуу мамилелердин бардык спектрин жана ар тараптуу стратегиялык өнөктөштүк мамилелерин мындан ары жандандыруунун келечегин талкуулашты. Ошондой эле эл аралык жана регионалдык күн тартибинде турган маселелер боюнча да пикир алмашышты. 2020-2021 жылдарга Кыргызстан менен Кытайдын тышкы иштер министрликтеринин ортосундагы кызматташуу программасына тышкы саясий ведомстволордун компетенциясынын алкагында эки тараптуу кызматташуунун бардык чөйрөлөрүн камтыган жана жакынкы 2 жылга негизги курсту аныктаган документке кол коюшту. Ошондой эле министрлер Кытайдын төрагасы Си Цзиньпиндин июнь айында Кыргызстанга боло турчу мамлекеттик визитине даярдыктарды талкуулашты. Кененирээк кийинки сюжетте. Тышкы иштер министри Чыңгыз Айдарбеков менен жолугушкан Кытай эл республикасынын тышкы иштер министри Ван И Кытай Кыргызстандын 2040 жылга чейин кабыл алынган өнүгүүнүн улуттук стратегиясын ар тараптан колдоогаларын билдирип, эки өлкө ортосундагы достук динамикалуу өнүгүү жолуна түшкөнүн кошумчалады. Биздин өлкөлөрдү көп жылдык достук жана ынак коңшулук мамиле бириктирип турат. Бүгүнкү күндө биздин өлкө бир топ ири долбоорлорду Кыргызстанда ишке ашырууда. Мамлекеттер ортосундагы соода саттык алака да динамикалуу өнүгүү жолунда. Биз достук мамиленин мындан аркы өнүгүшүндө өз салымыбызды кошобуз. Жолугушууда министрлер эки тараптуу мамилелердин бардык спектрин жана ар тараптуу стратегиялык өнөктөштүк маселелерин мындан ары жандандыруунун келечегин талкуулашты. Ошондой эле эл аралык жана регионалдык күн тартибинде турган маселелер боюнча пикир алмашышты. Андан тышкары Кытайдын төрагасы Си Цзиньпиндин Кыргызстанга боло турчу мамлекеттик визитине даярдыктарды көрүү жана анын ШКУ-га катышуусу боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзүштү. 13-14 июнда Бишкек шаарында ШКУ-га мүчө өлкөлөрдүн президенттеринин отуруму өтөт. ШКУ-нун саммитин утурлай Бишкекте Кытайдын төрагасы Си Цзиньпин мамлекеттик сапар менен келет. Биз бүгүн төраганын мамлекеттик сапарын жана ШКУ-нун саммитине даярдык маселесин талкууладык. Кытай төрагасынын мамлекеттик сапары эки мамлекет ортосундагы соода экономикалык, маданий гуманитардык, илимий техникалык кызматташтыкты жаңы деңгээлге көтөрөт. Сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыктары боюнча эки өлкөнүн тышкы саясий мекемелеринин башчылары 2020-2021 жылдарга Кыргызстан менен Кытай эл республикасынын тышкы иштер министрликтеринин ортосундагы кызматташуу программасына тышкы саясий мекемелердин компетенциясынын алкагында эки тараптуу кызматташуунун бардык чөйрөлөрүн камтыган жакынкы 2 жылга негизги курсту аныктаган документке кол коюшту. Биздин өлкө Кытай менен кызматташтыктын бардык багыттары боюнча эки тараптуу байланыштарды кеңейтүүгө жана тереңдетүүгө зор маани берет. Бардык макулдашууларда анын ичинде Кыргызстан үчүн улуттук социалдык экономикалык долбоорлорду ишке ашыруу маанилүү. Кытай эл республикасынын тышкы иштер министри эртең 22 майда Бишкек шаарында өтө турган Шанхай кызматташтыгы уюмуна мүчө мамлекеттердин тышкы иштер министрлеринин отурумуна да катышат. Амантур Шыргазиев, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.